Тогуз жерде тогуз. Бауыржан, мындай да. Биринчиден, мен сага жаш бала эмесмин. Аны барып туруп Сыдык башкаларга айткан, уктуңбу? Болду. Мен мага 81 болот десең, тогуз жерде тогуз. Энеңди сизген жооп берсең. Э, ана Келесиң, сизге Талгат? Негативге Жооп бер да. Сүйүп туруң, сизди сөгүп атат. Калил ака, авторитетиңизди кетирип атат. Талгат, эмне дейсиң? Авторитетиңизди кетирип сөктү, сизди сөктү, ака. Тикток президенти Талгат, жооп сөгүп берип атат. койчу. Ким атат? Э, жооп берсең дейм, сага суроо берип атат. 81 болот десең, каран айтсаң. Жок, мен билем да, оке, просто мен айтпай атам да мен. Кайра өзүнө суроо бер, сегиз жерде сегиз канча болот деп сен. Я мындай да. Просто силер мени сабатсыз кыла берет экенсиңер. Мен силерге караганда, мен математикадан беш эсе күчтүүмүн. Силердин алдыгы үйрөткөн акылыңар, башкаңар мына менин костюмдун чөнтөгүмдө. Мен керек болсо мектептен жакшы окуганмын. Мен мектепте мына мугалимдердин акыл Сиз эсин мектепте жакшы окугансыз, ага сөз жок. Ошо жакшы окуганыңыз үчүн баягы илимиңизге, билимиңизге көз тийбесин деп, сегиз жерде сегиз негизи 64 болот эле, ошону айтпай койдуңуз. Тогуз жерде тогузду вообще жашырып койдуңуз. Мен аны колдойм. Бирок баягы көз тиет да, сук өтөт. Аны илим билимди жашырган деле жакшы, айтпай койгон жакшы, туура. Бирок Бауыржан, сага суроо. Бауыржан, сага суроо. Бауыржан, сага. 10 жерде жетиң канча болот? 10 жерде жетиң канча болот? 10 жерде жетиби? Так, 50, 10 жерде бешиң 50, наракта 60 болот экен. 10 жерде жетиң 60 болот экен. Молодец, молодец. Я Аксана, жана мен Аксана классташым келип тур. Дияр, мына жерде мен классташым отурат. Мен ойлонбойм мен. Я Гули, калпычы. Жана эле мен достор менен сөйлөгөндө сөз берип өтпөйлүң. Ака, мен Байжан менен ойношом. Мен ойношойм. Мен сизге түшүндүрүп айтып атам. Мен ТикТок президентине баш ийбеген независимый юриспруденцияда иштеген мен болом. Мени карасаңыз, мен бул жактын мыйзамдуулугун көзөмөлдөгөн баламын, ака. Мени карасаңыз, ака, мен сизге бир суроо. Биякта президенттин ишин аткарыш өтө кыйын. Тогуз жерде тогуз канча болот? Ушуга жооп берип койсоңуз, мен сизге тан берем. Тогуз жерде тогуз канча? Мен суроомо жооп берип койсоң сен, мен сага суроо берип атам наоборот. Тогуз жерде тогуз канча экенин билбегенден кийин мээңизге хаям, ака. Акылыңыз жетпеген ишке аралашпай, көтүңүздү ысып, тоодо аталай ичип эле малды карай бербейсизби, ака? Бауыржан, нерсеңи, Бауыржан, ошол айткан нерсеңи да өзүңө бир жедирип көрсө кандай Э, болот? бул конченый Мейли, котогумду ким президентке шайлады, бул конченый котогумду? Кебетең тазалачы, коток башы, черный пидорас. Коток башы, черный, кебетең тазаласаң, э, пидорас нахуй, черный нахуй. Кебетең тазала, э, черный нахуй. Коток баш сизге, кебетең тазалап ал биринчи нахуй, анан президент болгун, э. Коток баш. Энеңизге. Я, Назгө, эмне карап отурасыңар? Э, коток баш Назгө дейм. кебетесин жууп койсоңор, анан чыксын, э, бул коток баш бетин жуубай эле президент болуп алыптыр. Жепсин. Котогуму жепсин, котогуму жепсин, котогуму жепсин, котогуму жепсин. Назгө дейм. Кара, мына блокоту. Э, калпакты чечтирип сөгүн, э, уят кылба калпакты, э, коток баш. Котогуму жепсин, котогуму жепсин. Сөгүн, э, коток баш. Сүйлөгөн Бар эми, могу жерлер Сүйлөгөн карагылачы. оозун Коток баш, э, калпакты чеч дейм, э, уят кылдың, э, кыргыз элди, э, коток баш. Каякта Котогуму президент? Э, жепсин, котогуму жепсин, котогуму жепсин, Э, котогуму түшүргүлө жепсин. бул, э, митинг кылгыла, э, түшүргүлө уйон нахуй, бля, жок кылба. Назгөчө, Назгө. Котогум, энеңиз сизге гандон, блядь. Халил. Жок, лампочка, пампочка. Автомашина кайра түшүрдүң. Я Сыдык, Атасынан сен анан. я Халил, кой. Жап камераны, жаап кой. Болду, жап, жап. Неме? Жаап кой Сыдык. деме, болду. Жап. Халил. Э, Калил ака, бош келбең, аке. Бош келбең, аке. Сиз деген Жап. Камераны жап. Жабам азыр, жабам, жабам. Сыдык Жап. мени сөктүбү? Азыр карап турла. Сыдык мени сөктүң, азыр карап тур. Өзүңө жараша жооп азыр. Болду, болду. Мен баягыдан бери кой дедим. Халил, болду, родной. Камераны жаап кой, болду. Родной, суран сенден. А, болду. Эми сүйлө, родной. Камераны жаптырбаң, Садык аке, биякта жаптырбаң, ачалы. Отурчу. Микрофон жаптыр. Жапты атам, Бауыржан. Бауыржан да атам, заебал. Э, Сыдык. Не эле котогум окшоп атасың, э? Башыңа котогум. Мен атыңа Башыңа төрт жолу котогум деп кой. Көтүңө сигип таштайм, э, Сыдык. Пидорас, блядь, пиздецсиң го кеңиңиз. Котогум. Кейсинби? Пинче окшойт бул. Э, Бека, көтүң айырып коем, чыгайын эңизге эфирге. Каллаңа котогум. Я пагнамгаски Халил деген атыңа, затыңа котогум. Президент дейт, энеңдин намына президентсиңби? Котогум жебейин эңизге. Сыдык, сен котогум окшой бербей, уктуңбу? Көтүң айырып коем, долбоеб, көтүңө сигип, Сыдык, Сыдык деп койсо, Бауыржан, Акбала, любойың көттөрүңө айырып коем. Котогум жебей, жөн жүрүп эле энеңизге, гандондор. Сыдык деген атыңа котогум энеңизге, блядь. Эмне болуп атасың? Анан баары бир баягы долбоебтугуңузга барат экенсиз да, ака. Мына счетту караңыз, 21 счет менен отурасыз. Сиз түзүк адам болгондо утат элеңиз. Сиз Э, бир Бауыржан, клоун болуп, мындай бул жакта элге шылдың болуп отурасыз, ака. Серьезный болуң деп атам. Тикток президенти серьезный болот. Бауыржан, мындай да. Ана счетуңду карасаң, сен счетуңду, ака, мына 3000ди кара, мына 3000ди кара, счетту кара, ака, счетко карап макул да. Тилиңди таптай энеңизге, Бауыржан, мен сүйлөп атканда. Э, сүйлөгөн оозуңа. Сен кимсиң, э, долбоеб, сен кимсиң? Мындай да, Бауыржан, мен сага айтып коеюн. Адам деген серьезный болуш керек, туура. Бирок адам элдин айтканын аткарыш керек. Эгерде ошол элдин айтканын аткарбасаң, эл сенин айтканыңды аткарбай, подарка атпай коет. Уктуңбу? Мен сага караганда от души золотой, жүрөгүм таза, душам таза адаммын. Сага караганда мен акмын. Караңгы туңгуюк сенсиң. Э, дагы бир жолу мээңе каям энеңизге, Бауыржан. Оозуңа каям, эркек кыз. Мен акыл үйрөтө албайсың вообще. Себастьян Туре, 47 счетуңа хаям. Тур, Себастьян, кармачы бияктан, караңгы туңгуюк. Эмне өлтүрөсүң тиктокто? Ким менен ойноп атам мен вообще? Э, Бауыржан аке, Сыдык байке. Бул караңгыга бирдеме деп жеткирчи, эрке, надоел кылды уже. Мен жактагылар бошонгун азыр. Эми оозу тей суу ичип алчы, от души, э, братан. Тыйылабы ооз деген? Мен Болгон неме экенсиз го? Менин биринчиден ооз тыйылган оозум сен берген эмессиң, уктуңбу? Мен Эми, тилиме блядь, оозум кулакка жалко, просточу, жаңы кулак сатып алыш керек болуп калды. Жалко уйнабайм, кызыктырбайт. Мага Алла берген бул тилди. Оозду сүйлөсүн деп. Сен берген эмессиң. Ой, долбоеб, ушинтип долбоеб болсун деп берди беле Алла сага тилди? Эркек кыз, башыңа каям. Ана чачыңа Орду барбы сөзүңдүн, мындай бир смыслы барбы? Орду барбы бир мындай? Сөздөрүң эмне деп эле жантан бери сүйлөп атасың эми? Э, счетуң жок, блядь, сүйлөсөйүн, сүйлөйүн десең. Э, жашоодо орду жок, э, башыңа каям, эркек кыз, Бауыржан. Счетту кылып туруп сүйлө анан. Барбы поддержкаң? Эмне кирип атасың тиктокко? Алдыңчы, алдың көтүңдү мындай эле айырып коем энеңизге. Көтүңдү мындай эле айырып коем. Эй. Согмейин. Көтүң кысып счетту кыл. Мына мен жакта эле счетту коюп алайын, блядь. Счетту коюп алайын энеңизге, балкондо алам. Мына эркек кыздын азыр энеңизге. Кудай буюрса, мен, достор, байып кетсем, ушул байкени, анан Ихсанды больницага көрсөтүп, Кудай буюрса, оңолтуп адам кылам, достор. Энеңизге Кудай контузин. буюрса, мен буларды адам кылам. Ихсан экөөнү. Байып кетсем эле, иншалла. Э, сени мен адам кылам, кечирип кой. Кечирип Буларды кой. алып барып, анализ берип, диагнозун чыгарып достор. Эч переживать этпегиле. Мен мектепте сенден жакшы. Мына сага бир суроо. Тогуз жерде тогузуң канча? Айтчы, эркек кыз. Энеңдин амы, блядь. Апаңдын амы. Жол, энеңизге баласы. Неме баласы деп кандай кыз энеңизге. Долбоеб, блядь. Бир роза, достор. Шакитай. Заебалым чыгарып үйдүн. Настроениям жок менин, блядь. Эй. Заебалыңы. Счетту ала, туугандар, счетту мен жакта. Мен эмне кошуп алдыңар билбейм. Мен тынч эле мындай өзүбүз эле ойной берсек болбойбу? Мен сен легендалыгың мага жетпейт эле. Сен легендалыгың мага кызыктырбайт. Счетту алан, туугандар, мен жакта алар.